Eu não sei. Eu não para voltar. Não, só chegou para telefone, já se não vou deixar me ligar. Chegou para este meu sorrumbo, já se não vou deixar me ligar. Usam telecapi, usam tiras da parla, usam tábua da vitória, usam satãs, usam da... Мына урматтуу эс алуучулар, айгүл гүлүн эс алганы келгенде жок дегенде гүлдөрү сындырбоого аракет кылалы. Бир туугандар, бир эле эмес көптөгөн гүлдөрдү сындырып кетип атышаттар. Мындан бир өз мындан бир өз баарын сындырып кетишкен. Туугандар, сындырбагыла мындай кооз дерсени сындыр эмне кыласыңар? Мына туугандар, моу гүл айгүл гүлү каныкүле алыскы баткен жергесинин бир тоосунда өтөт да. А муну болсо өзүбүз деле кадимки эле кыргыз жарандары моундай кылып тебелеп талкалап сындырып жатышаттар. Айланганы келишиптир, эс алып кетип атышаттыр. Сындырбай эле, талкалабай эле, жулбай эле кетели, өзүбүздүн кыргыз жерибизди кооздугун бузбай эле. Бүт, ассалам алейкум. Мына таш көмүрдүн жетекчилери бүт, ишканалардын эмелери бүт келип турушат. Бардыгын текшерип көзөмөлдөп туруп атат мынакей. Бул Башкы врачы Итибаев Бекмурастан жана шаардык экологиялык инспекциянын инспектору Камылжаев Нурлан жана Мөлдөгүл башкарманын башчысы Кызыл аймактык башкарманын башчысы жана шаардык тазалык ишканаларынын жетекчиси Кудушев талкуу катуу жүрүп атат группа. Так что баардыгы жакшы, кудай буйруса. Аттар менен мына бул токмоктун гаишниктерин без патрульный машина коюшуп атышат. Значогу да жок. Алейкум ассалам. Эмне болуп кетти? Токмоктун гаишниктери болгон. Без патрульный машина. Дислокация барбы жокпу эмне? Я. Ай, бар, эмне болуп атса? Иштек болгон жок. Мына Бобайкең значогу да жок экен. Кереги жокпу? Все болду. Патрульный машинаң жок эле болду. Значогуң жок. Болду, болду. Все, давай. Салам, Ош шаарынын тургундары, мен сиздерге бир кайрылуу жасайын деп чечтим, бирок бул кайрылууну сиздер ар бириңиздер өзүңүздөрдүн деңгээлиңиздерге жараша кабыл аласыздар. Бул мен турган жер Наваи паркы, тагыраак айтканда Наваи паркынын үстү жагы, адамдар эс алуучу жак. Жаз келди, бардык жак жапжашыл болуп айлана кооз, бирок бир гана айлананы бузган нерсе бул биздин өзүбүздүн таштандыларыбыз болуп жатат. Ош шаарынын тургундары ушул жерде бир күн ишембилик кылып өткөрүп койбостон, дайыма бул жерде ишембилик кылганга адат кылсак биз абдан жакшы болмок. Шаардын көркү бул биздин көркүбүз демекчи эле.
дайыма шаарыбызды таза туталы. Башка жактан туристтер келет, башка жактан элдер келет. Биз ошо шаардын маданияттуулугун, тазалыгын биз ошондо көрсөтүп калышыбыз керек. Жана өзүбүздүн тазалыгыбыз үчүн эле. Ассалому алейкум, интернет көрөрмандар. Ушул тасма менен кайрылуу жасайын дедим эле. Бул Жалал Абад областынын Аксы районунун Каражыгач айылындагы көйгөйлүү болгон маселе. Аксы районунда жер тартыштыгы баарыбызга маалым. Ушул жерде Каражыгач айыл өкмөтүнө тиешелүү Караулак деген жерде 140 гектар жери бар. А бул жерди 2005 жылга чейин элдер буудай, семечка, айда баян кылып жер иштетүү болуп жүргөн. Бул жерди азыр кайрадан айыл чарбасын жандандырып, айыл жергелерин өнүктүрүү деп максатында тоюткамдоо беде кылып, айда баян кылып кайрадан жер иштетип башталса айыл жергесинде. Бул жерди 2009 жылы жайыт жерине айланып калган деп жайыт комитети малды айдатпай жатат. Элдер өзү демил келип караул шайлап караулду жыл малды айдаса бир төрт адамдын кызыкчылыгына жыл кызын беденин үстүнө коюп айдоо аянтка коюп биздин Каражыгач айыл өкмөтүнө даттануу менен барсак ал жер жайыт болуп калган экен. Анын жыл кызын айдаба деп төрт адамдын кызыкчылыгы болот. Бул интернет аркылуу кайрылуумдун себеби бул жерди 2009 жылы жайыт болуп калган дейт. Муну жайыт айдоо болуп жүргөнүнө баардыгына маалым. Муну Каражыгач айыл өкмөтү чечип бере албады. Биздин 250 000 сомдук расход кылып ушул жерге элдер беде чачып тоют, кышкы тоют камдоо максатында айдатып эгип караулду демилгелеп өздөрү шайлап акчасын төлөп иштетип жатса төрт адамдын кызыкчылыгы көп адамдардын кызыкчылыгынан артык болуп келип жатат. Бул жерди кыргыз өкмөтү буну айыл чарбасын өнүктүрүү, айыл жергесин өнүктүрүү деп жатканы буга эч кандай мындай боло берсе айыл жергелери кайсыл учурда өнүгөт белгисиз. Ушул тасманы көрүп жаткан атка минерлер болсо ушундай туура эмес чара болуп калган жайытка берилген жерлерди кайрадан элдер демилгелеп иштетип жатканды колдойт деп ишенебиз. Бийликке, чоң чоң бийликке да кайрылат элек. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 муштумдап 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 бир колдоп 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 эки колуң тең көтөрүп ал 10, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146,
75 сомнан саткан жумуртка несинен. Эх, страшно. Салам алейкум, жигиттер. Яндекстен азы бир заказ алдым эле. Улан тесем кыз экен. Менин дурайын азыр сен менен красавица кетет. На дорогу не трогайте его руками. Ухаживайте, дейт. Хорошо, деп. Куйту отырза, менин дурайын кандай красавица экен деп өзіңер бе. Мына мындай красавица экен деп өзіңер бе. Дурай. Карабайса. Сиди. Да, или дурай, ну что не было. Москва деле болчу эле, Кыргызстанда да болот экен мындай. Мына апам салып берген төшөктө отуруп. Инең дурай. Бу төшөккө мен отура электим. Эпишкен журканга башты бекиткен жан багып мештин түбүндө жатып алып келишкен. Чак түшкө чейин ойгонбой чакырган жерден кечиккен тогурган жандай секирип той десе чуркап кетишкен. Жашта уксаң айтайын айланда жан болуп деген Belki daha öptünüz. Na урматтуу туугандар, бизде таң атпай эле пробка. Бирөө Молодой гвардия, бирөө могу Кулева микросом менен жатканда. Эки эле жол бар Бишкекте. Калган Памфиловодон баштап, андан кийин Молодойга келгенде бир ход бар өйдөгө. Кулевадан өйдөгө чыкканга бир ход бар. Ислам деген жанында брат бар. Мындан башка да эки ход болсо мончалык пробка болбойт бизде. Бир саат болду, бир сааттан бери келе атабыз. Мына бул Лев Толстой көчөсү. Пробка бир сааттан бери турабыз. Ушундай кырдаалда гайлер иштебей, гайлер кайда жүрөт? Биздин Кыргызстан деги качан оңолот? Постоянно ушундай пробкада жүрөбүз. Кичине бир көзөмөл кылып койсоңор болбойбу ушуга окшогондо? Ассалам алейкум, урматтуу интернет сүйүүчүлөрү, интернет колдонуучулары. Мына бул Ысык Көл областы, Балтыш шаары. Жолубуз момундай. Карагыла эми. Өткөн жылы жолду жасайбыз деп асфальттын баарын сыйрып салышкан. Мынакей эми. Же асфальттан жок, же эски жолубуздан жок. Монтип каңыраган таштак жолду алып калдык. Бул качан жасалат, качан бүтөт эми белгисиз. Уже мына бул кыштан бери жасалбай турат. Кыш эмес, даже күздөн бери жасалбай турат. Уже канчанчы жылга кетип атат уже. Мынакей, карап коюңуздар. Шамал болгондо чаң ушундай көтөрүлөт десеңер. Эки жактагы үйлөргө эмеле көрүнбөй калат кээде. Машинабыздын абалы болбой калды уже. Ушул жол талкалап бүттү машинабыздын ходовойун барынчы. Мынакей, карагыла, бүт башынан аягына чейин сыйрып салган ушул көчөнүчү. Ошол боюнча жасала элек. Уже буякта жүрүшкө мүмкүн болбой калды. Айла жок. Кээде айдашка туура келип калып атат да.
ушу жолду бир көзөмөлдөп карап койса, элди кыйнабай балык шаарын элин мынакей чаң бүтүп аргас жерин баары дөң жатат мынакей. Мындай дөңдөр жатат жолдо. Балчынын башынан аяга чейин мына ушундай сыйрылганда асфальтчы. Ошо жөн. Жакшы бир колонияда айтып, эл журтка анан кийин мына. Карагыңыз. Мен алкаш болуп калба деп айтпайсың. Мен жаттама куйма кулак деген бар го. Бир каралар кичине кулама илип калам да. Давай ошону баштайлы. Билинбей кетти да кабарыңда медике кандай абалың бир топ жыл бирге татканбыз да бул жактын арак шарабын бир жүргөн кестиң эстесем да бүркөлөп ачык кабагын башта бар дечи бир өлүм бардыгын жакшы билемин эл деген мөлтүр булактан даң эл үзбөй тура күдөрүн жолдосуң сагаң райхан жолу кылтагы жүрөбүз капканы кармап колуңа калдайдан калктан бөлүндүң куюң делдеткис курту уякта колуңуң элең элиңдин кары жаш билет бардыгын айга бир кошкон кебиңди ишенсек молдо сөзүнө имерип иштен өзүнө чын дүйнө жалган экен деп да бөлүнөт дейткон экиге чындыктай анда бар болсоң ай чыгарган чыгар көзүңө алданып эме кыла албай мондай кылып туруп бираз туп туурасың молодец сен да бар турбайбы э эл журтка калоо ниетиңди айтып кой жок токтоп тур эме ушундай эле башкасын да кош кичине билген арактын түбү азап дейт акылдуулар андан качат дейт качпагандардын иши чатак дейт калтырак колун кармап жатып арагынан алат айтып анан байке мындай ыр чыгат дейт аббаса оюң болгон сумарак ойго тогу кубалап ит талаган коёндо ичкен сайын будалап ичпейин деп жүрсөм да жандап жүргөн досторум ичкиниң деп суранат жакадан жок жеңдең жок жаман экен эй бул адат колдой көр колдой көр кол деле кудай эй колдой көр бийик элем пас кылдың бир күндөн эки мас кылдың түнү турап жаткансып төрт аяктап бастырдың дал көчөнүн баткагын далай жолу бастырдың туура жолдун баткагын тумшук менен кастырдың усумчаң уга чыдаган ашказан окшойт эй ташказан колдой көр колдой көр кол деле кудай эй колдой көр тамтуң басып кечинде тайтайлатып кечинде таңдан кечке чейинки такыр калбай эсимде ташка талга сүрүнүп тамтык калбай этимде таштамакмын мен ачак мен ачак уят болсоң эй бетимде мыкты жигиттер колдой көр кол деле кудай эй колдой көр мыкты жигиттер кан тенеме карачы калпагымда жамачы чаңбогумду ким билет чачтарымдын арасы көлкүлдөгөн көк шишик көздөрүмдүн чарасы коркуп эле тааныбай болсун алдым эй баласы колдой көр колдой көр кол деле кудай эй колдой көр аялым кеткен төркүнгө чыдабаса кантейин кайра келген экен деп маани бербей анчейин жыттап жаткан экемин чочуп кетип ойгонсом косун алдым эй балтегин колдой көр колдой көр колдой кудай колдой көр ой рахмат байке кол чаап койбой сизде калоо ниет барбы бирз туптуурасын айтыпмын туптуурасын туурасын айтты рахмат аты жөнүң айтып тааныштырып кой менин атым жакшылык 1981 менин атым жыргалбек нерге тур тааныштырып коеюн нерге турсаңыз нерге чоро менин атым жыргалбек кай жылкы болосуз 1968 эле жүрөгүңүздө эмне сөз бар ошону эл журтка айтып койсоңуз карачы ушундай сон сон айт да абдан сон айт күннүн күннүн күн өтү күн мезгили келипти айга айга ай өтү ай мезгили келипти ошол кезде эр мана 7 жашын толупту мунун аты чоң жинди мүмкүн саатын ким минди 40 баланы 44 манасы мөргүн жыйнап алыпты чоң атайы талага чолпо бою салыпты каракытай маңдуну 80 бала барыпты сек көрсөтүп 40ына 80 дешип калыпты 80инин ичине башкамагы чоң улу манастын жолун тороду
тентип келген бурутеп келем болуп жүгүрдү бир эгине сап кеткен жүйрүгүн акап кеткен чымынан аты чүбүлөт чымынан аты көбүлөт балдар ойноп турса да кой деген болбогун боз үйгө бар деди кымызынан иштеди кымызынан бербесе кызын алагач деди сайлап келген жеңеси сайга башындык деди оттоп келген жеңеси отку башындык деди эй айтыңыз уларлар тоо башында ойнойт экен уурума таарынганым болбойт экен уурума канчалык мен таарынсам да ал уурум өз аялын колдойт экен кербендер копт ичинде ойнойт экен келинге таарынганым болбойт экен келинге канчалык мен кошоматты кылсам деле ал келин өз төркүнүн колдойт экен кызкалдак талаабеттин көрктөйт экен кысыма таарынганым болбойт экен кысыма канчалык мен берсем деле ал кысым сураганын койбойт экен чалактар көл үстүндө ойнойт экен чалыма таарынганым болбойт экен чалыма канчалык мен кыялымды мүнөзүмдү көрбөсөм да ал баркуш мени гана колдойт экен